Салам, досум! Эгерде сен менин каналымда биринчи жолу болуп жатсаң, анда подписаться баскычын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басканды унутпа. Мындан кийин сен жапжаңа машина обзорлорун көрө аласың. Баасы 13 000 доллар. 6-7 литр. 4-жылы чыккан. Mercedes-Benz E-класс 3 үлгүсүндөгү автоунаа, чыккан жылы 2002, кузову седан, түсү күмүш түстө, абалы эң жакшы. Түртүү күчү 2,7 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы автомат, рулю сол жагында, алмашуу жок. Азыркы баасы 700 миң доллар, сомго 478 миң сом. Достор, айта кетчү нерсе, Москва жана Казакстан кирди чыкты кызматын сунуштайбыз. Ылдыйкы номерлерден чалып байланышсаңыздар болот. Hyundai Getz үлгүсүндөгү автоунаа, чыккан жылы 2004, пробеги 185 миң километр, кузов хэчбек, 5 ВД, түсү асман түстө. Түртүү күчү 1,4 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы автомат, рулю сол жагында, абалы эң жакшы. Алмашуу бар. Азыркы баасы 4000 доллар, сомго 280 миң сом. Daewoo Nexia 1, чыккан жылы 2010, пробеги 128 миң километр, кузов седан, түсү кара түстө. Түртүү күчү 1,5 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы механика, рулю сол жагында, абалы эң жакшы, алмашуу бар. Чек арадан өткөн, налогу төлөнгөн. Азыркы баасы 2633 доллар, сомго 180 миң сом. Toyota Estima 2, чыккан жылы 2000, пробеги 211 500 километр, кузову минивэн, түсү ак түстө. Түртүү күчү 3 литр, ичүүчү суюктугу бензин, коробкасы автомат, рулю сол жагында, абалы эң жакшы, алмашуу жок. Техосмотрдон өткөн, налогу төлөнгөн. Азыркы баасы 6000 доллар, сомго 410 миң сом. Достор, сиздерге биздин видеолор жагып жатабы? Анда каналга подписаться баскычын басууну жана лайк басууну унутпаңыздар. You know, girl.